Assalamualaikum. Biterim котелді сыныпқа қылып баштадық. Бұл бiterim котелдің бір қатар характеристикасын айтып кетем. Бұл автомат болып есептеледі. Мындай айтқанда жарым ақылды болып. Ошондо свет бар малда өзүн-өзү башкарат. Свет жок малда өзүңүз кадимки өзүңүздүн печканы кантип жаксаңыз, ошондой жаксаңыз боло берет. Бияка подача кылганбыз. Ошого зеркальный жакка обратка койтабыз. Обратканы жерди казып, улуп өтүп орнотобуз. İnşallah бүткөндөн кийин дагы бир сонун кылып обзор кылып, үй иштеринен баштап, анан кеткен расходторунан полный эсептеп бир катар маалымат беребиз иншалла.